сөз эркиндиги менен демократияны анархияға алмаштырып албашыбыз керек бул туурасында президенттин кеңешчиси чолпонбек абыкеев көз карандысыз жалпыга маалымдоо каражаттарынын журналисттерин тинтүү жана суракка алуу комментарий берип жатып журналисттер менен социалдык тармактын айрым колдонуучулары жоопкерчиликти сезбей элди дүрбөткөн маалыматтарды жариялап жиберген учурлар бар деп билдирди ала 24 жыйырма сөз эркиндиги менен демократияны анархияға алмаштырып албашыбыз керек мыйзамды бузбай маданияттуу сүйлөгөндү үйрөнүшүбүз керек мен оюмду койсом эле камап атышат деп айтышууда сен пикириңди айта бер бирок элди көчөгө чыгалы эмне жатасыңар баарыңар чогулгула дебе қачан качан ушундай чакырыктар болгондо бул мыйзам бузууга кирет ал эми бийликтин иши же кайсы бир киши жакпаса жеке пикириңди айтсаң болот деди чолпонбек абыкеев